жөө тишин жулдурган, колун сындырган жана денесин күйгүзүп алган. Бирок ал бир да жолу денесинин ооруганын сезген эмес. 71 жаштагы пенсионер окутуучу эмнеге ооруну сезбей турганын изилдеп чыгышты. Колумду бир нерсеге коюп күйгүзүп алганымды күйүктүн жыты келгенде гана билем. Бул олдоксон болгондон эмес. Деги эле колуңузду бир жолу кесип, же күйгүзүп алсаңыз, кийин ал нерседен өзүңүз абайлап каласыз. Себеби мээңиз аны кылба, же абайла деген сигнал жөнөтөт. Ал эми менин мээм антип белги бербейт. Жо Камеран эки баланын энеси. Анын курбулары толготу өтө ортат деп эскерткенин эстейт. Бирок Жо эч качан ал ооруну сезген эмес. Ооруну сезерим менен бейтапканага кайрылам деп ойлогом. Бирок аны түшүнүп түшүнбөй эле балалуу болдум. Курбуларым мага толготуу учурунда катуу оорутат дешкенден мен баарына даяр тургам. Албетте, бир нерсе болуп жатканын сездим. Денем чоюлуп, бир башкача сезимдер болду. Бирок ооруну таптакыр сезген жокмун. Оозуңду чоң ачып, чойгондой эле болду. Жо жана анын жолдошу дарыгер менен бирге өтө ачуу, чили жеп көрүшүдө. Бул Жо үчүн эч кандай ачуу эмес. Окумуштуулар Жонун генин изилдешип, анын эки ДНКсы мутация болгонун аныкташты. ДНКнын бирөөсү ооруга жооп бербестен мээдеги көңүлдү көтөрчү рецепторду күчөтөт. Бул ачылыш башкаларга пайдасы тиет деген үмүттөр бар. Биз жаңы генетикалык механизмди таптык. Анын жардамы менен адам ооруну сезбей калчудай. Аталган ыкма келечекте өнөкөт оорулар менен ооруган миллиондогон адамдарды даарылоодо колдонула баштайт деген үмүт жаралды. Дайыма көңүлдүү жүрөм жана болгон окуяны бат унутам. Жонун мутацияга кабылган өзгөчө гени анын маанайын көтөрүп турат. Ал эч качан кабатырланган эмес. Бирок бул анын эс тутумуна таасирин тийгизет. Ал өтө унутчаак болгону менен анын ооруну сезбеген касиети, балким келечекте башкаларга жардамы тийип калышы мүмкүн дейт окумуштуулар.